You Report глобалдык платформасынын жардамы менен өлкөнүн алыскы аймактарындагы жаштарга да социалдык маалыматтарды жеткирип турууга чоң мүмкүнчүлүк түзүлөт. Элет жериндеги жаштар көп учурда өз оюн айтуудан тартынышат. Эми бул платформа аркылуу алар ой пикирин эркин билдире алышат. Анткени мында колдонуучулардын ысымы жашыруун сакталат. Я узнала об этом проекте You Report недавно. You Report платформасы менен жакында эле тааныштым. Бул жерде жаштардын пикири тандоосуна чоң мүмкүнчүлүк түзүлгөн. Мисалы, билим, медицина тармагы боюнча. Менде билим тармагындагы көйгөй маселе боюнча суроолор көп болгондуктан, платформага катталып, тандоого активдүү катыша баштадым. Бул жакка катталгандардын саны абдан эле көп экен. Мен эле эмес, республика боюнча көптөгөн жаштарды өлкө келечеги кызыктырары абдан кубандырды. Мамлекеттин өнүгүүшү үчүн натыйжалуу сунуш айтууга ынтызар жаш активисттер бул платформага социалдык тармактардын байланыш түйүнү аркылуу каттала алышат. Платформанын өзгөчөлүгү бийлик өкүлдөрү менен жаштардын ортосунда диалог түзүүгө өбөлгө болуп берет. Көбүнчө адамдар азыр жаштардын үнүбүз жетпей жатат деп айтышат. Ошол үндөрдү жеткирүүгө арналган платформа десек болот да. Тиркемени Facebook, Twitter, Telegram, WhatsApp аркылуу жүргүзсөк болот. Кыргызстан бул кызматты колдонгон өлкөлөрдүн рейтингинде 89-чу орунду, ал эми Борбор Азия өлкөлөрүнүн арасынан 2-чи орунду ээледи. Аны Бириккен Улуттар Уюмунун Балдар фонду менен Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлиги биргеликте ишке ашырууда. Биз кызматташууга себептенген бул биздин жумуш жүргүзүүбүзгө бир топ жумушубузду жеңилдетүүгө бир көмөк болот деген ишеничте болуп атабыз. Өзгөчөлүк эмнеде болуп атат? Бул анонимдүү түрдө. Адам өзүнүн аты ким экенин билбейт, бирок конкреттүү суроого реалдуу жоопторду алууга мындай мүмкүнчүлүк болуп атат да. Кыргызстандын калкынын дээрлик 1/3 14 жаштан 28 жаш курактагы жаштар түзөт. Бүгүнкү күндө платформага катталган жаштардын саны 500 чамалады. Айжамал Болот кызы, Азамат Кыдыр Токтоев, Ала Тоо 24.